Азыр биз Франция тараптабыз, Италияга өтөбүз. Ортодо белгилүү бир Фрежюс деген туннель бар, ошону силерге көрсөтөм кандай болорун. Билет ала турган жерине келдик. Bonjour, merci. Эмне деген кооздук, карагылачы, Италия. Айда, 150 метр аралыкты сактайбыз. Жагы эми Италия. Welcome to Italy. Мен негизи илгертен бери итальянча эркин сүйлөп, бир сөз билем, бул пицца деген сөз. Бул жерге токтоп, тахографтан страна ачып алалы. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra.